Ассалому алейкум, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, кымбаттуу автоунаа сүйүүчүлөр! Сиздерге мен бул чыгарылышта атайын сатыкка коюлган легендарный E38 жетинчи сериясындагы BMW унаасын көрсөтөм. Мына ушул сиздер көрүп турган унаа срочно сатыкка коюлду, туугандар. Караңыздар, унаанын түсү аябай сонун, башкача цветте. Бул легенда BMW унаанын ээси менин жанымда. Сиздерди кызыктырган суроолорго жооп алып берем. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Так, машина жакшы унаа экен. Бул жылы канча? Жылы 94. Жылы 94 экен мына. Үч объем. Жылы 94, объему 3, э? Үч. Мына караңыздар, унаанын абалы өтө жакшы. Салонун бир көрөйлү. Мына охо, мына караңыздар, кожа сиденья, салонду караңыздар, өтө жакшы. Көпчүлүгү унаага кызыккандар кожа сиденьяны өтө жакшы көрөт. Коробка автомат. Машинанын сырткы, ички абалы өтө таза экен. Спорт режим барбы? Бар. Бул унаада спорт режими дагы бар, э? Жылы 94, объем 3, спорт режими бар, жетинчи серия, легенда BMW. Бир сыйра мына артында карап коюңуздар, жакшы. Бул мындай ичи кенен болот экен, э? Машинанын эмеси, ичи кенен болот экен. 600-й Мерседес болот го, ошого окшоп мына ичи кенен, корабль деп койсок да болот. Өтө мягкий болсо керек, э, машина? Мягкий. Машина өтө жумшак машина, көрдүңүздөрбү? Люк дагы бар экен, туугандар. Полный салон электропакет, полный салон электропакет. Сиздер ушул унаага кызыксаңыздар, экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Азыр эми баасыны сурайбыз. Баасы канча деп айтып жатасыз? Эми 350 000 сом, сомго эле. Сомго эле айтты. Баасы 350 000 сом дейт, туугандар. 350 000 сом, арзан. Машинада бир аз эле мелочь вложениясы бар экен, калган жагы мотор, коробка жакшы да, мотор, коробка вообще жакшы, идеал дейт. Бир аз эле мелочь расходу бар, вложениясы. Баасы 350 000 сом, туугандар. Чалыңыздар, срочно чалыңыздар. Мындай унаага кызыккандар өтө көп. Биринчи сиздер ушул каналдан көрүп, ушул унааны алыңыздар. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. 350 000 сомдон бир аз жакшы клиент болсо түшүп бересизби кичине? Ал жагын эме кылабыз да. Сүйлөшөбүз, э? Мына сүйлөшөбүз дейт. 350 000ден бир аз кеми дагы болот экен. Баллондор 19. Дөңгөлөк размери 19, э? Мына титановый диск, дөңгөлөктөр дагы размери 19 экен. Мына оригинал. Машина жакшы жүргөн. Азыркы учурда унаа Баткен шаарында турат. Бул унааны өтө жакшы карап айдаган. Өзүңүздөр мына көрүп турасыздар. Абалы өтө жакшы. Чаласыздар, тезинен ушул унааны алыңыздар. Мына ушул унаа, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге насип кылсын. Көрүшкөнчө.